Куткар. Ошондуктан ааламдык жашоо келгенде ааламдан арыстан алай буйрулуп келип атпайбы? Куткаруучу деп. Эмнеден? Керек болсо өлүмдөн куткарган атат. Пендечиликтен куткарган атат. Карама каршылыктан куткарган атат. Эски рамка диниңен, тилиңен кутулган атат. Куткарган атат. Сөзүңөн куткарган атат. Өзүңдү тааныткан атат. Куткаруучу деген ушул болуп атат. Мына урматтуу журтум. Бул чындык. Сен таныңа, жаныңа өзүң жоопкерсиң. Мындан ары ар адамдын башына күн түштү. Мына байлыгың жардам берсе, сени куткарып кетет эле. Техникаң жардам берсе, сени куткарып алат эле. Ака, өкөң, прокуроруң, сотуң, президент атаң, кудаң куткарса, сени куткарып алат эле. Бир гана өзүңдүн улуу түшүнүгүң өзүңдү куткара алат. Нуруң, энергияң, жаның гана таныңды куткара алат. Мени ошо ааламдан берилет. Арыстан алай элге биринчи отчет берет дейт. Анан эл Арыстан алайга отчет берет. Менин отчетум бүттү. Мен эми талап кылам силерден. Мен аябай издедим. Аябай адамга зар болдум ушулар өтүп кетсе экен, өйдөлөсө экен деп. Артист эле бир 3 мүнөттөн 6 мүнөт, 7 мүнөт экир ырдап $200 алып кетип атат го. А мен бекер сүйлөп атпаймынбы? Ушу жакында да бир түш көрдүм. Түш аян, закон, экран деп коет муну. Бул закон. Түшүмдө Бабанов келет эмиш экен. Анан бир аксакал, анан мен үчөөбүз. Анан Бабанов багынып атат да. Мындайча айтканда, мен жеңилдим дегенди айтат. Анан мен аксакал кишиге айтам, менден улуураак. Сиз аксыз, мен акмын. Бул бала кара эле, бул бала жалган эле. Бул жеңилдим дегени эми экөөбүз утабыз деп атам. Бул эмне деген сөз дегенде, ошо жалганчылык жеңилди деп атат. Анан эми ошол Бабановго энергия өткөрүп коеюн деп, энергия өткөрөйүн десем эле энергиям өтпөйт. Анан эмне болуп атат десем, аңча бир бала келет анан айтат. Мен сизге акча төгүп коеюн дедим эле агай. Мен сизден агардым, көгөрдүм, өзүмдү тааныдым. Бул энергия дагы, могу пул түшкө кирсе дагы энергия деп берилет. Мен акча төкпөсөм, ошо энергиям өтпөйт экен дейт баягы Бабановдун көзүнчө эле. Анан Бабанов чөнтөгүнөн жанагы платочкадан кичирээк мындай салфетка бар го. Ошол сыяктуу акча алып чыгат. Анан мага берет. Анан мен тиги балага жарымын берем. Экини берет, мен бирөөнү тиги балага берем. Андан кийин анан ошол Бабановго энергия өтүп атат да. Ошондо эмне дегенде, бул каражатсыз энергия да өтпөйт. Мына бизден ушу энергия алгандар, келип кеткен эже агайындар каражат которуп турат, өздөрү эле. Анткени кереметин көрүп атат. Больницага барсам мынча сом кетмек. Мынтсем балам кырсыктамак, ошонун баарынан кутулуп атабыз дегендей мына кызматын, могу энергиянын кызматын, ааламдык ишти көрүп каражатын которат. Каражат касиет менен, касиет каражат менен жайгашат деген дагы ушу билдирүүлөр бар. Ошондуктан урматтуу журтум, кыргыздын же болбосо касиеттүүлөрдүн ырыскысы кайыптан деп коет. Ошо кыргыздын ырыскысы кайыптан. Кайып илими сиздерге каражат болуп берет. Кайып илимин алам деп дүйнөлү келет. Ошо нурданам деп, оорусур коомон кутулам деп, өлүмүмөн кутулам деп, шишик, бисик, рагоордон кутулам деп. Азыр турист алып келе албай атса, өкмөт башчылары, министрлер кийин виза менен кирип калат. Кадимкидей эле жана путевка алгандай, канчасына чейин путевка бар экен деп, кадимкидей ошо контракт менен окуйт. Биз азыр окутуучу болушубуз керек. Кыргыздын 70% кийин окутуучу болуп калат дейт ушу ааламдык ишти. Ошентип куткарабыз. Биз ааламдык түшүнүккө өткөрүп гана куткарабыз адамзатты.
мына келген өлүм сыноодон.